Премьер-министр өткөн аптада парламент жыйынында бажы биримдиги боюнча маалымат берген. Жыйында белгилүү болгондой экспорттун көлөмү 20% чейин төмөндөгөн. Өкмөт экспорттун азайышын коңшу өлкөдөгү өткөрмө бекеттеринин алынбаганы жана Россияга кирген санкциялар менен байланыштырган болчу. Бирок айрым фракция лидерлери ал шылтоо менен макул эмес. Азыр биз Россия менен Казакстанды күнөлөп атабыз. Санкция деп шылтоо айтып атабыз. Чек араны тосуп атат деп. Буга ким күнөлүү? Буга өкмөт күнөлүү. Анткени эч кандай иш чараларды толук 100% аткарган жок. Биримдикке кирүүнүн алдында жыл сайын өлкөдө 50 миңден ашуун жумуш орун түзүлөт деп убадаланган. Бирок учурда ал максат ишке ашпай жатканы да жыйында айтылган. Биздин ушу соода саттыкта биз болсо мындай биздин ишкерлер кемчиликте болуп атат. Мен Сооронбай Шарипович сизге бир топ жолу кайрылгам. Тилекке каршы сиз жана сиздин өкмөттүн мүчөлөрү чечим кабыл албай атат. Ал эми бүгүн вице-премьер-министр Олег Панкратов баштаган өкмөт мүчөлөрү парламентте айтылган сынды кабыл албастыгын билдирди. Аткаминерлердин сөзүнө караганда экономикада олуттуу деле кризис жок. Башка жылдарга салыштырмалуу жашоо минимуму сакталып, айлык акы дагы жогорулаган. Ошол эле кезде жумуш орундар түзүлгөн. Депутаты во время обсуждения в парламенте задавали вопросы, связанные с количеством рабочих мест. Значит, последние статистические данные по за 15-16 год за 9 месяцев у нас есть. Значит, в 2015 году в Кыргызской республике было создано 109 676 новых рабочих мест. По итогам 9 месяцев 2016 года было создано 77 368 новых рабочих мест. То есть в данном случае тоже тенденция у нас есть положительная. Бирок Олег Панкратов экономикада кризис жок деп айткан менен парламентте Сооронбай Жээнбеков кризистин бар экендигин билдирген эле. Мамлекетте кризис барбы жокпу өзү? Кайсы тармагында? Экономикада. Экономикада? Да, экономикада кичине бизде проблема бар. Кыргызстан бажы биримдигине кошулууда Олег Панкратов жооптуу болуп тайындалган. Анткени өкмөттүн даярдыгын, экономиканы стабилдүү кармап туруу ага жүктөлгөн. Бирок айрым себепчилердин айтымында Олег Панкратов иш жүзүндө чечкиндүү кадамдарга барбагандыктан атамекендик дыйкандарга, өндүрүүчүлөргө, эң негизгиси өлкө экономикасына зыян келген. Кыргызстандын экономикасы бүгүн ушундай мышык ыйлагдай абалга келди. Парламентте ынанымдуу жооп таап, актана албаган өкмөт мүчөлөрү өздөрүнүн чындыгын бүгүн журналисттерге айтууну эп көрүшкөн. Өкмөттүк сааттын өткөн аптада болгонуна карабай, бүгүн парламент трибунасында эмес, бажы биримдигине жакшы даярдык көрө албаган Олег Панкратов өкмөттө оюн билдирди. Значит, где мы видим отрицательные цифры, которые тоже озвучиваются, и в том числе депутатами Жогорку Кенеши? Это цифры, касающиеся внешней торговли. Ал эми эл өкүлдөрү 2 жылга чукул убакытта алгылыктуу жумуш кылбаган, өкмөткө өз баасын беришкен эле. Урматтуу депутаттар, 5 департамент, 1 вице-премьер-министр, 7 шаарлык иш болгон жок 1.5 жылдын ичинде. Парламентте премьер-министр баштаган өкмөт мүчөлөрү эл өкүлдөрүнөн сынуккан, бирок элдин атынан шайланып келген депутаттардын жан күйдүрүп айтып жатканында себеп бардай. Анткени карапайым калктын жашоо деңгээли деле муну тастыктап тургансыйт. Киши жок, мына өзүңүз көрүп атасыз. Мен ушу суукта турабыз. Даже арендаы менен да күтүп албай атабыз. Доллардын чоңойушу албетте это же тяжело же людям. Мы же зарплату в долларах не получаем, правильно? Мы получаем пенсию, допустим, да? Стараемся как-то экономить. Мне, например, доллар, что он есть, что он нет, я как-то далека от этого. Мне главное, знаете, вот чтобы была стабильность у нас в стране. Естественно, у нас питание у Саявайли дорогой. Работы нету, фабрики не работают, заводы не работают. Естественно, люди без работы. А еще и продукты, естественно, чонгылпой. И кайсак чыгала осаны. Өткөн аптада өкмөткө өз милдетин аткара албагандыгы үчүн депутаттар сын айтышса, бүгүн алар журналисттерге маалымат жыйын куруп, жасаган иштерин жар салышты. Бирок чиновниктер кой үстүндө торгой жумурткалаган заманда жашап жатканы менен карапайым калк өз арабасын араң тартып келе жатат. Рустам Алымбаев, Сентябрь.